Жакшы жаңылык, сонун күн. Бүгүн Каныбек байкенин мына ключун алып отурабыз. 27-декабрда сделкабыз болгон эле. Жаңы жылдан кийинки эс алууларга байланыштуу күндөр жылып, мына бүгүн ачкычтарын алып отурабыз. Каныбек аке дагы өзүнүн жакшы сөздөрүн биз менен бөлүшмөкчү, кандай иш алып барганыбыз жөнүндө. Анда эмесе сөздү Каныбек акеге берсек. Ассалому алейкум, туугандар. Биз ушул квартира алыш үчүн Самаранын фирмасы KG Недвижимостьке кайрылган элек. Алар ушунча тез иштерди аракет кылып, мына ушул үйдү табышып, бизге предлагать эткенден, биз ушул үйдү көрүп, жактырып, 27-декабрь күнү сделкага чыктык. Новогодний каникулдар болуп калган үчүн, мына, кудай кааласа, бүгүн ачкычтарды ачкычтарды алып отурабыз. KG Недвижимость компаниясына үй бүлөбүз менен ыраазычылык билдиребиз. Алардын ичинен Самара Нарматова, Жаныбек, Зульфия деген кыз квартира издешке жардам берди. Аларга абдан ыраазычылыкты билдиребиз. Квартира алгыңар келсе, KG Недвижимостьке кайрылгыла. KG Недвижимостьке келечекте дагы жакшы иштерине ийгилик.